Daraxtlar kesilgandan keyin chang ko'p bo'ldi. Daraxtlar qiyilgandan keyin. Ha, hozir mana ko'ryapsiz, changib nima bo'lib turibdi hozir. Shularni yo'lni mana shu перекрёстка ni yo пешеходный mana buyoqqa qo'yish kerak. Mana qarang, bari перекрёстка ni o'rtasida. Bir ikkitasini urib ketdi mana birovlar bolalarini. Kunda urishmagan ikkita mashina urishyapti shu перекрёстка da. Биринчиден, бул мына арчанын же болбосо ийне жалбырактуу ошол дарак, бул чоң дарак деп эсептелинбейт. Бул болгону баягы жарым бадал, жарым дарак сыяктуу эле. Анан мен жана айтып аткандай, бул негизги көчөлөргө кээде ошол чаңды көбүрөөк өзүнө сиңирип ала турган жана жазы жалбырактуу дарактарды тигүү максатка ылайык болмок. Экинчиден, жанагы ызы чууну басканда дагы булар өзүнчө бир баягы өлчөмү кичине болгондуктан, мурдагы чоң дарактардай таасир этиши кыйын да. Негизи биздин шаардын жолдун тыгындары бул кээ бирки баягы эң баягы адам жыш жайгашкан базар жерлерде гана болуп атат да. Бул мисалы Келечек, мына Араванскийдин немелери, анан Западныйда, ошондой жерлерде гана болуп атат да. Демек, жолду кеңейткен менен бул жердеги тыгындарды биз чече албайбыз да. Ошого ошол жолду кеңейтүүнүн биринчи этабында ошол тыгын жерлерден башташ керек деп ойлойм да.